Кытайдан Кыргызстанга аткезчилик менен импортолуп жаткан тоок эттери кармалды. Бул туурасында экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү кызматы кабарлады. Маалыматтарга караганда, фин полициянын кызматкерлери Балыкчы шаарында жайгашкан Аберон мүмө жемиш сактоочу жайынан 4 жүк ташуучу Volvo унаасын текшеришкен. Текшерүүнүн натыйжасында 2 фурага тоок эттери жүктөлгөндүгү аныкталган. Ал эми документте жаңы шабдалы деп Кытайдан келе жаткандыгы жазылган. Товардын жалпы салмагы 80 тоннага жетет. Чогултулган материалдар товардын баасын жана бюджетке келтирилген чыгымды аныктоо үчүн бажы кызматына өткөрүлүп берилди. Бүгүн Бишкек шаарынын 1 май райондук сотунда экс-депутат Канатбек Исаевдин иши боюнча соттук отурум өтөт. Бул тууралуу Жогорку соттун маалымат кызматы билдирди. Сотто Исаевке карата козголгон кылмышка даярдануу, массалык башаламандык жана бийликти күчкө салып тартып алуу же бийликти күч менен кармап туруу беренелери боюнча иш каралат. 28 июнда Бишкек шаардык соту Канатбек Исаевке козголгон дагы бир ишти токтоткон. Ал Исаев 2008-2010 жылдары Токмок шаарынын мэри кызматын аркалап турганда пара алууга жол берген жана кызмат абалынан пайдаланган деген айыптоо болчу. Кыргыз өкмөтү 2018-2019 окуу жылы үчүн 5705 гранттык орун бөлдү. Анын 4903 билим берүү жана илим министрлигине караштуу жогорку окуу жайларына тиешелүү. Калган гранттык орундар башка мамлекеттик органдар аркылуу кадрларга карата муктаждыктарды жана бүтүрүүчүлөрдү эмгекке орноштурууну талдоо аркылуу каржыланат. Өкмөттүн маалыматтык камсыздоо бөлүмү билдиргендей, бул жолку окуу жылына мамлекеттик билим берүү гранттарынын негизинде жогорку окуу жайларында окуу кутулуучу адистиктердин тизмеси 3 июлда премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев тарабынан бекитилди. Американын Айдахо штатында Тим Миккинер балдардын кечесине барып 9 адамды бычактап салды. Мындай маалыматты чет элдик басылмалар жазды. Белгилүү болгондой, окуя Латын Америкадан келген качкындар жашаган Бойс шаарындагы турак үйлөрдүн биринде катталган. Анда балдар 3 жашар кыздын туулган күнүнө келишкен. Балдардын майрамы орун алган үйгө 30 жаштагы Тимми Киннер кантип киргендиги белгисиз. Алгач ал балдарга, андан кийин аларды коргоого алган чоңдорго дагы кол салган. Натыйжада 6 бала жана 3 адам ар кандай жаракаттарды алды. Алар дароо жергиликтүү ооруканага жеткирилген, учурда жабыркагандардын 4-өөнүн абалы оор экендиги айтылууда. Экологиялык жана техникалык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциясы сезон башталганда коопсуздук талаптарына жооп бербейт деген талап менен бир нече эс алуу жайларын жапты. Бул туурасында экологиялык жана техникалык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциясынын Ысык Көл облусундагы башкармалыгы билдирди. Башкармалыктын жетекчиси Тилек Текебаевдин айтымында Ысык Көлдө бардык тийиштүү коопсуздук чаралары көрүлүп, сезондо туристтерди кабыл алууга толук даяр. Бардык эс алуу жайлары текшерилген, коопсуздук талаптарына жооп бербеген бир канчасы жабылган. Ар кандай табигый кырсыктарды алдын алуу үчүн атайын түшүндүрүштөрү дагы жүргүзүлгөн. Эс алуучулардын коопсуздугун камсыз кылуу үчүн бардык даярдыктар көрүлгөн деп кошумчалады Текебаев. Сузак районунда турак үйгө чагылган түшүп уктап жаткан жигит жарадар болду. Маалым болгондой, кечээ күнү Жалал Абад клиникалык ооруканасынын кабылдамасына Сузак районунун Кызылтуу айыл өкмөтүнүн 27 жаштагы тургуну кайрылган. Жабырлануучунун айтымында ал Кызыл Суу жайлоосундагы үйүндө уктап жатканда саат 5:00 чамасында чагылган түшкөн, анын кесепетинен ал жаракат алган. Алган жаракатынан улам ал ооруканага кайрылган. Дарыгерлер карагандан кийин бейтап травматологиялык бөлүмгө жаткырылган. Ага моюн тарабынан денесинен бут тарабынан 1-2 даражадагы күйүк алган деген диагноз коюлган. Ош шаарында 42 айда сууга түшүүдөгү коопсуздукту сактабагандыктан 4 адамдын өмүрү кыйылды. Бул тууралуу кечээ шаардык милиция билдирди. Каза болгондордун 3 өспүрүм болсо, 1 чоң курактагы адам. Ош шаардык милиция кызматкерлери шаардын аймактарында сууга түшүүдөгү коопсуздук эрежелерин сактоо боюнча эл арасында түшүндүрүү иштерин улантууда. Өткөн жумада милиция кызматкерлери Ош шаарынын Амир Тимур, Туран жана Черемушки кечээ райондорунда болуп эскертүү баракчаларын таркатышкан.
Өткөн айда Чоң Чүй каналына чөгүп кеткен адам табылбай жатат. 25 июнда Бишкектин Чоң Чүй каналына чөгүп кеткен 38 жаштагы тургун табылбай жатат. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Аны издөө кечээ жанданган Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин 10 куткаруучусу Чоң Чүй каналынын Бишкектен Сокулук районунун борборундагы тилкесине чейин карап чыккан. Издөө иштеринен жыйынтык чыкпаган соң саат 5'те издөө иштери убактылуу токтотулду. Ош шаарында балдарды урдоо фактысы катталган жок. Бул туурасында шаардык милиция билдирет. Ош шаарынын аймагында бүгүнкү күнгө карата дайынсыз жоголуп кеткен бир дагы бала жок. Убактылуу адашып же үйдөн чыгып кеткен балдардын баары ата-энелерине кайтарылган. Айрым социалдык түйүндөрдө өзгөчө WhatsApp аркылуу жарандарга келип жаткан жаш балдардын жоголуп жаткандыгы тууралуу эскертүүлөр чындыкка дал келбейт. Мындай жалган маалыматты айрым адамдар жашыруун ысым менен социалдык түйүндөр аркылуу таратып, калк арасында дүрбөлөң салууга аракет жасап жатат деп айтылат шаардык милициянын маалыматында. Бүгүн күтүлүп жаткан нөшөрлүү жаан-чачынга байланыштуу республиканын сел коркунучу бар райондорунда сел жүрүү ыктымалдыгы жогору. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлиги кабарлайт. Ошол себептен жергиликтүү калк жана мекеме ишканалардын кызматкерлери арыктарды суу өткөрүүчү түтүктөрдү, дренаждык түйүндөрдү тазалоо иш-чараларын жүргүзүүсү зарыл. Мамлекеттик бажы кызматынын кызматкерлери акциздык маркасы жок спирт ичимдиктерин ташыган унааны кармады. Бул тууралуу аталган мекеменин маалымат кызматы билдирди. Бишкек шаарынын аймагында Кытайда өндүрүлгөн акциздык маркасы жок бажы көзөмөлүнөн өтпөгөн 212 даана спирт ичимдиктери түндүк чыгыш бажысынын кызматкерлери тарабынан кармалган. Бул товар Кыргыз-Кытай мамлекеттик чек арасы аркылуу бажы контролунан тышкары мыйзамсыз айланып өткөн. Азыркы учурда кармалган товардын наркын жана бажыга тийиштүү төлөм дөрүн эсептөө боюнча иштери жүрүүдө. 7-8-9 июлда Кыргызстандын аймагында аба ырайы кургак жана абдан ысык болот. Буга байланыштуу Өзгөчө кырдаалдар министрлиги шашылыш эскертүү таратты. Мекеменин маалыматына караганда абанын температурасы күндүзү Чүй Талас, Ош, Жалал Абад жана Баткен облустарынын өрөөндөрүндө 40 градуска чейин жетет, ал эми тоо этектеринде 36 градусту түзүшү мүмкүн. Суу Самыр өрөөнүндө 35, Ысык Көл ойдуңунда 32, Ысык Көл ойдуңунун чыгышында жана Нарын облусунун дыйканчылык аймактарында абанын температурасы 36 градуска чейин ысыйт. Тоолуу райондордо, бийик тоолордо 20 градус болот. Ош шаарынын аймагындагы Төлөйкөн айылында эс алуучу жайлардын биринде 66 жаштагы адам сууга агып кетти. Окуя 2 июль күнү болгондугун Өздүк Булактар Турмуш басылмасына билдирген. Маалыматтарга караганда Жаран Акбура дарыясында 1 чакырымдай агып барган. Ал Ош шаарынын Жапалак айылынын тургуну болгон. Акбура дарыясы аталган эс алуучу жайдан агып өтөт. Бүгүн түнү Кадамжай районунда 23 жаштагы келин күйөөсүнөн токмок жеп ооруканага жаткырылды. Бул тууралуу келиндин жакындары кабарлашкан. Алардын айтымында келин башынан жана ичинен жаракат алган. Кадамжай райондук ички иштер башкармалыгы бул маалыматты тастыктап, териштирүү иштери жүрүп жаткандыгын билдиришти. Өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков бүгүн эл аралык Түрк Академиясынын президенти Дархан Кадыралыны кабыл алды. Жолугушууда Сооронбай Жээнбеков Түрк Академиясы жалпы түрк тилдүү элдердин руханий мурастарын, баалуулуктарын, көркөм дөөлөттөрүн изилдөөдө жана жайылтууда чоң иш аткарып жаткандыгын белгиледи. Ал Түрк Академиясы акыркы 2 жыл аралыгында кыргыз адабиятынын, фольклорунун, каада салтынын 20 ашуун эмгектерин жарыялоого белсенип жаткандыгына ыраазычылыгын билдирди. Дархан Кадыралы Чыңгыз Айтматовдун жылына карата Парижде ЮНЕСКОнун штаб-квартирасында, Астана, Бишкек, Ташкент шаарларында улуу жазуучуга арналган конференциялар өткөндүгүн, китептер чыгарылгандыгын, Манас эпосу кыргыздын адабияты менен тарыхына байланыштуу иш-чаралар жүрүп жаткандыгын билдирди. Бүгүн Ош шаарынын борбордук базарынын темир сатуучу бөлүгүндө өрт чыгып, 8 контейнер күйүп кетти. Бул туурасында Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Ош шаардык бөлүмү билдирди. Маалыматтарга караганда өрт базардагы темир контейнерден жасалган ашканадан чыгып, жанындагы контейнерлерге жайылган. Анын кесепетинен 8 контейнер өрттөнүп кеткен. Болжолдуу маалыматтар боюнча өрт ашканадагы газ баллондон чыккан. Адамдар жабыркаган эмес. Өрттү өчүрүүгө 3 өрт өчүрүү унаасы жөнөтүлгөн. Учурда өрт толугу менен өчүрүлүп, өрттүн себеби жана чыгымдар такталууда.
Ош шаарынын мэрин шайлоо 18 июлга белгиленди. Бул тууралуу борбордук шайлоо комиссиясы билдирди. Шайлоону өлкө мыйзамдарына ылайык уюштуруу жана өткөрүү Ош аймактык шайлоо комиссиясына тапшырылды. Белгилей кетсек, Ош шаарынын статусу жөнүндөгү мыйзамга ылайык жогорку билими жана мамлекеттик муниципалдык кызматта 5 жылдан кем эмес иш тажрыйбасы бар, мамлекеттик тилди эркин билген Кыргызстандын жараны шаардын мэри боло алат. Наарында жашап жаткан памирлик кыргыздардын айрымдары бүгүн Афганистанга жөнөп кетти. Бул тууралуу Азаттыкка өкмөттүн наарындагы өкүлүнүн орун басары Жаркын Ибраева билдирди. Жол тарткан 18 адамдын арасында 2 үй бүлө жана Нарын шаарындагы кесиптик лицей менен орто мектепте окуп жаткан балдар дагы бар. Алар Афганистанда калган туугандары үй бүлөсү менен учурашып жолуккан соң күзүндө кайра келип окуусун улантаарын айтышты. Ички иштер министрлигинин криминалдык милиция кызматы жаза өтүүчү жайга Бангизат ыргыткан жаранды колго түшүрдү. Июнь айынын аягында Аламүдүн районунун Молдовановка айылында жайгашкан жазаткаруу мекемесине белгисиз жаран тарабынан полиэтилен баштыгына салынган зат ыргытылган. Баштыкты абактын кызматкерлери байкап дароо текшерүү жүргүзгөн. Текшерүүдө ал баштыкта Бангизаты бар экендиги аныкталган. Жыйынтыгында кылмышка шектелип, Нарын облусунун 48 жаштагы тургуну кармалган. Анын Бангизатты абакта жазасын өтөп жаткан жаранга берүүгө аракет кылгандыгы аныкталган. Тажикстанда дарыгерлер 9 айлык наристенин денесинен 10 ийне табышты. Медиктер бала аларды өзү жутуп алган эместигин айтууда. Рентген аркылуу текшерүүнүн жыйынтыгында ийнелер наристенин баш сөөгүндө, мурдунун төмөнкү бөлүгүндө, буттарында, моюнунда, төш клеткасында жана башка жерлеринде бар экендиги аныкталган. Айрым ийнелер денеге терең кирип кеткендиктен алгачкы операцияда 6 гана ийнени алып чыгууга мүмкүн болду. Дагы 4-ү баланын денесинде калды. Улуттук медициналык борбордун балдар хирургиясы бөлүмүнүн дарыгерлери аларга 9 айлык Мудассир Каримовдун туугандары 28 июлда кайрылгандыгын билдирди. Текшерүүдө ийне наристенин денесинде 3 айдан бери жүргөндүгү аныкталып, бала дароо ооруканага жаткырылган. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына Ош ТВ телеканалы жооп бербейт.